Assalamu alaykum ustaz, wa alaykum assalam. Kümön sano, kıjalat bolu, jaman oylordan kantip arılsak bolot. Oylogon jaman oylor işke aşıp kalsa emne bolot? Dep özümdü oygo salıp kıynalıp atam. Her bir namazımda, dualarımda Allah'dan jaman oylordan oylorumdu arılt dep sorayım. Uşul jaman oylorum menen kürüşüp atıp eş nerseye kızıgım kalbay. Bir tungu yuka kirip ketkendey bolom. Ustaz aytıngız şemne kılış kerek. Ana hazır Huda kalsa zapis bar go. Oşol inşallah duanı alıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz aytkan. Oşo duanı okuyuz. Kıjalat bolmaz. Karanızlar adamdın kıyalı, niyeti, oyu gele jaman da oy gelet, jakşı da oy gelet. Бул жаман ой келип, кетип бугачы сахабаларда айтканда хадис нафс деп коёт. Кеде ушундай ой келип кетет: "Я Расулулла, ошону тилибиз менен айткандан көрө өлүп калып же күйүп кеткени жакшы эле" дейт да. Бир ширк деп аткан жаман сөздөр ой келип кетет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам эмне дейт эле? Ушул имандын бар экенин белгиси дейт эле. Экинчи угуп туруңуз, тилиңиз менен эле айтпай İşiniz menen amalga aşırbay ile tursanız geçirimdi degen de. Kanday jaman oy gelip ketpesin al bar da geçirimdi. Kıjalat bolmamız. Peygamber aytkan Allah Subhanahu ve Teala men ümmetime uşunda jüreğine oyuna kıyal gelip aram oylar gelip ketkeni al geçirimdi al. Tili menen de aytpasa. Tilden çıkar baş gereken jana amalga kol menen iş kılar bolar. Кеде ушундай астагфирулла шайтан ушундай бир нерсе кылып жүргөндө жаман ой салып берет да. Бир кандай кылып өттө жаман арам ой салып берет болчу шайтан. Ошондо аузу биллахи мине шайтанир ражим деп кайталап туруңуз. Худа кааласа иншалла баягы азгырыгы алсырайт. Сизден узап кетип калат. Бул бир. Экинчиден мындай азым деген бар. Ham jana azim degen bar. Özü ulamalar bunu 5ge bölgön da. 5ge bölgön. Hatir ta haciz. Birincisi haciz. İkincisi hatir. Üçüncüsü hadis-i nefs. Dördüncüsü ham, beşincisi azim. Niyet uşağa 5ge bölünüp de. Oy kıyaldar kaç. Birinci ko gelip tezle gelip turmayla get kalat. Jaman oy geldi, ketti. Экинчиси бир аз туруп анан кетет. Макулбу? А. Булар экөөдө эч кандай неме жок. А үчүнчүсү чине туруп калат да. Ошо гана сахабалар айтканы. Төртүнчүсү хам деп коёт. Хам деген бул ниет. Пайгамбар айтты саллаллаху алейхи ва саллям. Ким жакшылыкка ниет кылса, макулбу? Ага бир сооп берилет. Ишке ашырса 10дан 700ге чейин, андан да көбөйт бере берет. Ким жамандыкка ниет кылса, ман хамма сайиатан. Жамандыкка ниет кылса, андан кийин аны кылбай таштап койсо, бир толук сооп берилет. Эгер да кыла турган болсо, бир күнө жазылат. Бул хамга. Угуп алыңыз, хамга. Бешинчиси азым деп коёт. Эгер да бир адам күнөнү бекем жүрөктөн чечти, ниет кылды. Мен баары бир муну кылам деди. Бирок кылганга мүмкүнчүлүк болбой калды. Күнө кылгандай жазылат буга. Күнө кылгандай жазылат. Бул биринчи азыркы хамда андай жазылбайт эле. Бир күнөгө ниет кылды, арамга ниет кылды. Макулбу? Бирок ошону кайра таштап койдун. Күнөгө ниет кылса, күнө жазылбайт. Жакшылыкка ниет кылса, жакшылык жазылат. Сооп жазылат да, бир сооп жазылат. Бирок азыр кайсы бул азымдан башка жакшы түшүнүп алыңыз. Азым дегени жүрөктөн чечкенди айтат. Всё деген аны. Жүрөктөн чечкенди айтат, жүрөктөн чечкенди. Бир азым мисалы хамга кандай кылды? Şunları bitki bir çapsam mı deyip niyet kıldı da. Ya. Ya koy içelim. Abi bir soğup çazılat bu kaç sırası. Çünkü taştap koy onun için. Taştap koy onun için. Taştap koy onun için. Abi bırak bu azırkı ham degeni azımda çeçkindü niyet emes bu. Azımda olsa al çeçkindü niyet duğan. Eğer de kuday saktasın azır kayıt tutkanda aramdı bekim çeçkindü niyet kılatat. Akıl bu. O şunu kılanmaya kaldı. Vazmojası olmaya kaldı. Сөйрөнө кылды деген күндө жазылат дейт да. Ошон Кудайым бару сактасын, кыскасы хам менен азым деп түшүнүп алыңыз.
Hamdana azım eko teng egerde jaştıkka niyet kılsaңız soğup jazılat. Egerde jamandık niyet kılsaңız bolsa hamda jazılbayt, azımda jazılat. Uşunça ayırması var. Azım degen jürektin çeçim çıkaru. Kur'an'da Allah Subhanahu wa Taala Adam Aleyhisselam turalı mınday deyt da. Lem necid lehu azma. Adam Aleyhisselam beyiştegi daraka jakındagan niyeti jok ele, birok azım tapkan jok biz deyt Allah Taala. Manisi kanday? Jürektin çeçken emeskende men buga jakındabayım depçi. Oşon üçün jakındap algan da. Çıntasaru? Azım degen başka nerse bu. Tövbe suresi nige bismillah menen baştalbayt? Эми биринчиден Аллах субхана ва тааля Жабраил периштени жөнөтүп пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга кайсы сүрөнү алдында бисмилла болот, кайсы сүрөнү алдында бисмилла болбойт, өзү айткан. Экинчиден Тоба сүрөсү бул ошол согуш менен аяттар менен башталгандыктан бисмиллахир рахманир рахим райымдуу, мээримдүү деп согуш буна райым мээрим менен башталбайт да. Ошон үчүн бисмиллан баштап коём. Үчүнчүсүгө бир алымдар айткан мурунку сүрөнүн уландысы деген. Кандай болсо дагы иншааллах Хидаятул Куранын үчүнчүсү Тоба сүрөсүнөн башталат. Ошол жерде кенен, ошол жерде чечмелеп берген. Ошол жазып алымдардын эмелерин которуп, иншааллах ким ошого кенен бир маалымат илим алам десе, Хидаятул Куранды окуп көрсүн, иншааллах табат бардыгы иншааллах. Албетте, эгерде жогору жактан окуп келаткан болсоңуз, Тоба сүрөсү анда мурдагы, анда siz söz bismillahsiz okuyorsunuz. Eğer de auzu bir auzu deyip başlagandan kelle Tövbe suresinden başlasanız anda bismillah okuyorsunuz. Şu. Cenaze namazının 4. takbirinde koldu baylap selam beremiz be je koldu tüsürüp bide. Jo kadimki de ele misali cenazada 4 takbir kılamaz. 4 takbirden keyin salamu aleyküm salamu aleyküm anan kol tüşürüz. Kebirler üstüne olgan salamu aleyküm on koldu. Алем яга сол калды. Мындай жок нерсен. А Саудияга барсаңыз, Мекке Мединада машаалла салам алейкум бир деле айтып коёт, болду. Экинчи салам деле. А бирок кол бизде байлап, эки салам бергенден кийин анан түшүрөсүз. Юридикалык кызмат көрсөтүп иштейбиз. Атасы уулуна алимент төлөбөй жүргөн болот. Кыргыз Республикасынын үй бүлөлүк кодекси боюнча алимент төлөөдөн баш тартып жүрсө, аны сот аркылуу үстөк пайызы менен өндүрүп алуу мүмкүнчүлүгү бар. Атасынын баласына алиментти үстөк пайызы менен өндүрүп жатсак, атасы телефон чалып бизге айтат: "Пайыз деген бул исламда арам. Үстөк пайызды төлөбөйм. Негизи төлөнбөй келген сумманы берем" деп. Ошол үстөк пайызы арам болобу же жокпу ислам боюнча? Буну ушул үстөк пайызы арам экенин билет, алимент төлөбөй койгон адал беле ага. Төлөп койбой анан, сага үстөк деген эч ким койбой. Sen uvağında ne tölep koy? Mizamda sila. Özü ol, mizamga jetkirmeyi berişin gerekir. Alimentmeyen mesele çeşilmeyin. Dağı sen buna mizamga şükür kıl. Al ağız çın aytkanda atak, oşu bağla kız atanıkı. Sizin belinizden çıkan bolsa, oşunu bağı, tolu kamsızda orup kalsa, giyim geçesi, tamagaşı, terbiyası, bilimi atanın boynunda tol. Аны карай турган болсо өзүңүздөр жакшы билесиздер, алименттин акчасы жетпейт ага. Ошондой болсо дагы таптакыр эме кылып койбосун деп мынал мыйзамга рахмат, мамлекетке рахмат. Аз болсо дагы мынакай кош көңүлдөргө качкандарга эме кылып. Эч кандай пайыз эмес, төлөбөйт ау, ашыртып койгон адам. Алып бергиле ошого бардыгын. Бирок өзүңөргө албай бериш керек ошо. Агам алтын буюмдарды шакек, сөйкө жана башка ушул сыяктуу алып кайра үстүнө акча кошуп сатып иштейт. Мисалы, мен агама 100 000 сом берсем, айына мага 10 000 сомдон чыгарып берип турам дейт. Негизи сумма 100 000 сом кассада тура берет. Мен андан алган 100 000 сом адал болобу? 10 000 сом адал болобу? Биринчи суроо. Экинчиси, андан алган акча пайыз болуп эсептелип калбайбы? Себеби 100 000 сомду негизги сумманы качан болсо кайтарып берем деп айтат. Ошондо мен 100 000 сомду агама айлантып алуу үчүн берейин деп жатам. Арам болуп калат мынаңар. Толук арам бол. Анан көрөк мындай кылгыла, адал жолу кандай. 100 000 сомго биринчи вариант музараба деп коёт. Агаңар экөөңөр жакшынакай
жазгыла. А? Карап туруңуз. Жакшынакай жазгыла. Сизге ошол түшкөн пайдасынан, түшкөн пайдасынан айына 10 000 сом ошол канча пайыз болушу мүмкүн? Агаңда сен алдабасың, сен дагаң алдаба. Мүмкүн 30 пайызыдыр. Мүмкүн 40, мүмкүн 50, айырмасы жок. Бирок түшкөн пайдадан деп бөлүшүңөр керек. Канчага? 50'ye 50 десеңдер деп болот. Агаң ошо түшүндүр. Мүмкүн ал мындай дейт. Мага ошо 100 000ден 20 000 сом түшсө, 10 000 сеники, 10 000 меники. 20 000 эмес, 30 000 түшөт экен примерно. Демек 10 000 бергиси келип атат булчу саңач. Демек ал 33% деген сөз да? Макулбу? А бирок кээде постоянно мындай боло бербейт да. Кээде 10 000 түшүп калышы мүмкүн, кээде 30 000, кээде 40 000. Бирок канча түшпөсүн, ошонун 30'у сеники, агаңка 70'и ачык эле жазып иштей бербейсиңер. А 10 000 постоянно мындай кылып койгон, бул пайыз арам болуп калат дегендер. Же болсо 50'ге 50 кылып койгула, 40'ка эми сен мүмкүн мен акшам жөн эле турат да. Ошон үчүн агам эми кыйналып атат, суукта ушул чет мамлекетке товар ташып атат, алып келип атат, сатып атат. А андай болсо сен 20% ал, агаңа 80 кыл. Же 30'ду сен ал, 70 кыл. Же 40'ты ал, агаңа 60 кыл. Кысасы түшкөн пайдадан бирок. Түшкөн пайдадан. Кээде мисалы кээде жумуш болбой калды, ооруп калды, же болсо азыркындай мёртвый сезон деп коет го бизде. Ошо окшогон мезгилдер келип калды эле, болду анда алмай жок. А кээде жакшы болуп кетти, 200 000, 200 000, анда ошого жараша аласың. Мына кыскасы айтканда, баарына дагы, жогуна дагы тең шерик. Пайдасына дагы, зыянына да тең шерик. А бул жакшы. А эге буга чыдабасаң, же силер жесе агаңар, анда мынандай жол кылсаңар болот, мураба. Алтын менен деп атасың, алтын менен. 100 000 сомго сен алтын ал дагы агаңа сат. Мынакей 100 000 сомго мен мына алтынды алдым. Алтынды алдым. Эми агама мен саттым. 120 000 сомго. 120 000 сомго мен саттым да. Хорошо? Канча рассрочка 2 айда берсе болду мага? Жок, сага 100 000 сомго ал дагы 200 000 сомго агаңа сатып бер. Баш оорумай жок, болду. Ал агаң сага 200 000ди рассрочка кылып 2 жылда, 3 жылда өзүңөрдүн келишимиңерге жараша боло берет да. Кандай мисал деп айтып аткан түшүнүңүздөрү? Агаңызга мисалы мына мол пробадагы алтындар жосо тигиндей ага керек болуп атат. Сен дагы акча тап, агаң дагы кишини оборот кылып акча тапсын. Ошо мурабаха жолун ушундай кылып эле сен көрсөткөн акчаны сатып алып, сатып бер буга. А бирок рассрочка кылып берсин иншалла. Эмне үчүн ахиретте араб тилинде сүйлөйбүз? Башка тил жокпу? Же арабтар өзүнүн тилин жайылтуу үчүн ушундай деп коюшкан? Жок. Туугандар, жараткан Алла Субхана ва Таала өзүнүн каалоосу экен. Кимди кандай өңдө жаратат, кимге кандай тил берет, кайсы тилге үстөмдүлүк Алла Субхана ва Таала өзү. Араб тили туугандар Курандын тили. Жараткан Алла Тааланын сөзү, пайгамбарыбыздын тили, бейиштин тили. Дарат алдык. Жакшынакай эле. Анан намаз окуп бүткөндөн кийин колубузду караса кан агып кеткен. Дарат качан бузулганын билбей калсак, кайра дарат алып намазды окуйбузбу? Агып кеткен болсо кайра дарат алып намаз окуйбуз. Билбей калган болсо. Устаз, мен жөн эле отурсам, как будто өзүм ойлоп айтып жаткандай ширк ойлор боло берет ичимден. Корком, аябай, эмнеге менде мындай болуп жатат деп. Келме келтирип ал ойлорду кетирем. Кайра кайра келет. Бул эмне? Анан коркуткан ойлор келе баштайт. Болду, сен мындан ары мусулман эмессиң. Мындай ойлорду ойлобошуң керек эле. Никең да жараксыз. Сен ширк кылдың деп кайра кайра башымды ушундай ойлор боло берет. Бул эмне аябай кыжалат болуп коркуп жатам. Биринчиден мүмкүн жинден деле болушу мүмкүн, экинчиси васваса деле болушу мүмкүн. Сиз буга кыжалат болгон, сиз азыркындай зикирлерди күчөйтүңүз. Ла хаула ва ла куввата илля биллахи. Багынат намазынан кийин бир канча жолу аузу биллахи мина шайтанир ражим окуңуз. Я Алла, билгенимен дагы, билбегенимен дагы истигфар тоба кыламын деп. Иншалла Кудай кааласа бул кетет. Саламу алейкум устаз, мен үйдө жалгыз уулмун. Келинчегим жана 2 балам бар. Өзүм да 3 күнгө, 40 күнгө даватка чыгып турам. Атабыз өтүп кеткен.
Бирок менин апам арак ичет. Таштабай албай, таштай албай койду. Айылда жүрүштөн деле уялып калдым. Мечитке дагы баргым келбей. Анткени апам айылдагы кээбир эркектер менен дагы ичип коёт. Эмне кылсам болот? Аябай кыйналып кеттим. Кеңеш бериңизчи, сураныч. Ушундай энелерге насаатыңызды айтып коюңузчу. Жамаат менен апама жакшы дуа кылып бериңиздерди суранам. Аллах Таалам инсаф берсин, тофик берсин, апаңызга хидаят берсин. Бардык Аллах Тааладан. Дисиптин эне улу, эненин орду жок. Бирок азыркында кишине динден узак болгондуктан, сиз иншаалла кызмат кылыңыз кандай? Алып чыксаңыз эптеп, даватка алып чыксаңыз жакшы болот эле. Барып ошол Соо кезинде жакшы кызмат кылып курсагын тойгозуп, жакшы белек берип, ага чейин эки рекет хажет окуп, тааджуд окуп, Алладан дуа ыйлап-ыйлап сурап. Эгерде ушу эне менен тең дагы туугандар болсо, же айшенелериңер болсо, динди түшүнгөн, намаз, таква ошолорду аркылуу да иштесеңер болот. Бул бир жолу. Анан өзүң иншаалла бир даават бере албасаң, акырын айтыңыз. Бир 3 күнгө иншаалла даватка чыгып келейли. Апа аябай жакшы болот, сооп болот, дуабыз кабыл болот экен. Рахаттанып эс алып келесиз деп. Кандай болбосун, ошол соо кезиндечи, ошол апаңыз соо кезинде түшүндүрүңүздө кызмат кылыңыз да. Бирок аябай жакшы кызмат кылгандан кийин айтыңыз. Жол салып бериң, алып бериңиз, атыр алып бериңиз. Бир жерге шаарга алып келип, просто ошол учурларда тамак алып бериңиз. Бул жакка алып кетип, кишине кыдыртыпчы. Кишине өзүнө келип калгандан кийин анан акырын даават берсеңиз, Алла Тааланын нематын айтып, динди айтып, даватка чыгарсаңыз, эптеп даватка чыгарсаңыз, Кудай каалса арагын таштайт. Иншаалла 1-2-3 жолу акырын-акырындан иншаалла 2 айда бир жолу чыгарасыз да. Ошондой кылып андан кийин айылда азмаз алхамдулилла таалимдер болуп турат. Ошол жакка алып барыңыз. Кудай каалса иншаалла кыжалат болмоңуз. Алла Тааламдын колунда жакшы мамиле кылыңыз, сабыр кылыңыз, путунан кармап дагы апа арагыңызды таштаңыз деп аракет кылыңыз. Вахтуу кол. Амин. Роббана атина фид дунья хасана.